Мындай тачка барат да, мунун тачка барышын билип туруп, көлө десе көлө, эл эмне десе, ошону кылабыз деп айтыңыздар да. Биздин кыргыз ана ошондой. Эми айтың, ким приказ берди? Жок, кое мен азыр келет, азыр шашпай туруп. Мына ушу кишилер көлө атыптыр, мынакей, мына. Качып жүрдүк кечээ, бокту жеп жүрөт. Мынакей, мынантип көйлөп коюптур, тажиктерге эме беребиз деп, суу беребиз деп. Лопатка ала келбеппиз дейт. Ана лопатка алып кет, толтуруп таштайбыз. Мынакей, ушу кишилер экен. Болмусун, мындай кылалы, анан мындай кылып буруп коеюн. Прямой эфир. Так. Тиги могу эмени көргөзүп атам да, Адилет, көрдүң да, мана могурекени, ГЭСтер боюнчачы программаны. Ача элесиңби? Көчөдө жүрөм до сих пор. Муну окусаң, мынакей. Ассалому алейкум, туугандар. Мына бүгүнкү күндө, таксыр, мына жанагы мен эмени могу прямой эфирге да включать ушул аппаратты мен силерге эме кылып көргөзүп берейинчи деп атам да, ушул аппарат кандай иштейт депчи. Могу бизде суу кетип калып эле кайра келбей, анан сууну күтүп ызы чуу болуп атпайбызбы. Анан мына ошол ызы чуу болбош үчүн мынакей ушул аппарат бар да. Мына мынакей сууну, ГЭСтен чыккан сууларды биз деген кайра артка бурушубуз керек да. Эми элестеп көргүлө, бул кичинекей эле суу куюлуп атат да. Да, басым деле жок. Басым деле жок, напор жок. А эгер мынакей бизде деген бир 4-5 миллиард суу кетип атпайбы, ошол 4-5 миллиард суу деген азыр ошонун 1 миллиард эле басчу болсо, эмне деген напор болот? Кайра толугу менен артка кайтарылат. Бүт кайра артка кагат да. Анан мен ушуну айтып атам да. Ана кетти. Мына кетти, көрдүңөрбү? Эчтеке жок, свет жок, эчтеке жок. Өзү менен өзү. Өзү менен өзү, көрдүңөрбү? Кетип аткан суу эле кайра артка кетет. Кетип аткан эле суу кайра артка кетет. Суунун басымы негизи. Мен берем муну, Токтогулга алып кетесиңер, ушуну элге көргөзгүлө. Көрдүңөрбү? Мына. Мына суу кайра өзү артка. Эгер мына бул жерде деген 100 миллион куб суу болсо, давление менен тээп турса эмне болот? Басым негизинде. Артка деген укмуш эле кеткен атпайбы, туурабы? Кайра эле толтуруп турат. Кайра эле толтуруп турат да. Мен болот төпкө чыгат, кайра дагы көргөзүп берейин. Анда жогору жактагы суулар ашыкча болуп калабы? Жогорудан ары. Жогоруда суунун баары аябай кененчилик болот да. Бизде бүгүн суунун баары кетип калып атат. Жетпей атат. Сугат жерлердин баары жетпей атат. Мына ошол үчүн ушул сугат жерлердин баары жетиштүү болуш үчүн мына эгер биз ушул экине жасасак, мына укмуш эле болот да. Анан ошол үчүн айтып атпаймынбы, ай туугандар, бунун оңой эле нерсеси бар депчи. Эми мына азыр өкмөт бизди колдоп берсе, бийлик колдоп берсе, мынакей акчасын да таап келдик, көрдүңөрбү? ГЭС салгангачы бир эмес, төрт ГЭС салганга мүмкүнчүлүк бар. Анан Сиздер өзүңүздө бар куруучулар. Толтура, толтура. Анан жетпегендерин баарын алып келесиз. Мына карасаң, мына ушул мына сууну деген артка эле мындай эле кайра эле артка буруп коесуз да, мына көрдүңбү? Бул мисалы Токтогулдун суу сактагычы, көрдүңбү? Мына суу агып атат, көрдүңбү? Кайта эле бияк толуп атат. Чыгат, кайра артка келет. Кайра келет, көрдүңбү? Мына. Вечный двигатель турбайбы? Бул 100 миллион, эме, миллиард куб суу деген эгер басып турса эмне болот? Ошол үчүн жана суу чыгып аткан жерде биз мына ушундай кылышыбыз керек да, көрдүңбү? Бул деген гидродинамика деп коет. Туурабы, Адилет? Гидродинамика деген эмне? Бул суунун мыйзамдары болот. Ошол суунун мыйзамдарын биз туура пайдаланып койсок эле, бүттү, ишке ашат. Муну деген эмне? Мына, үч эле бөтөлкөдөн жасап койдум, көрдүңөрбү? Мына, үч эле бөтөлкө. Жана ошол үчүн мен жана кыйкырып какшап, 2005-жылдан бери какшап айтып атканым ушул да. Эй, суу маселеси баягы биздики бирдеме чычаарда керек деп коет го. Анысы кандай, суу жок калганда эле бакырып өкүрүп атабыз. А биз ошондо эле кыйкырып айттык элек: «Эй, сууну кайра артка буруш керек», — депчи. Ошондо деген ГЭС деген 24 саат 12 ай иштеген атпайбы, суу вообще түгөнбөйт, көрдүңөрбү? Анан ошол үчүн анан мен жана кыйкырып атканым, таксыр айтып атканым ошол Токтогул өрөөнүн жана Жалал Абадтагы тетиги Үч Коргонго чейин, бул Шамал Сайдан жогору, бул геопарк болуш керек. Бул деген жеке эле биздин Кыргызстандын эмеси, маселеси эмес, бул деген бүтүн Кыргызстандагы, Өзбекстандын, бүт Орто Азия эмес, Центральный Азиянын маселеси да. Бак тигишибиз керек, балыктардын баарын айдашыбыз керек, жанагы пелет дегендин баарын багышыбыз керек. Пелет деген суунун баарын тазалайт, сонун кылып туруп, анан иче турчу суу анан пайдалуу болот. Ошондо мына бизде ага турчу суу, тиги эмне эле, тиги сугат суулар, иче турчу суулардын баары бүт болот. Бул эмне деген сөз? Мына, могуреки аппарат, туугандар, билип койгула. Жанагы биздикилер айтып атпайбы, куралданыш керек депчи. Бизге куралдын кереги жок, туугандар. Мына, биздин курал ушул болот. Эң чоң кыргыздын куралы суу болот да. Бул хадисте деле айткан: суу жашоо, суу өмүр деп башталат ушундан жашоо. Анан ошол үчүн биздин куралыбыз суу, туугандар. Ошол үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Ушу сууну сактаганды үйрөнүшүбүз керек, мөңгүлөрдү сакташыбыз керек. Эгер биз мөңгүлөрдү сактаганды үйрөнсөк, анан башкача болот. Сууну деген биз негизи үнөмдүү пайдаланышыбыз керек да. Эгер биз сууну үнөмдүү пайдалангандан кийин бүттү. Алла Таалам да айтат: «Булар деген сууну сактаганды билет экен, буларга дагы мен суу берейин», — дейт да. А эгер башка жагынан ырыскысын берейин. Анан ысырап кылбашыбыз керек, түшүнүктүү. Анан ошол үчүн мынакей. Төгүш керек, анан кайра толтуруш керек. Жок, толуп калды, коомтуруш керек. Ортолуп калды. Анан ошол үчүн жана мен айтып атканым ушул да, туугандар. Бирдеме жасаганда да мындай ойлонуп жасаш керек да. Жөн эле баягы эптеп эле бирдемени сала бербей. Эгер биз деген мына салабыз десек дагы, ГЭС салабыз десек дагы, суу түшкөндөн кийин напор менен ушундай бактарга түшүш керек, бетондон жанагы чоң чоң. Напор менен. Анан напор менен ал тепкенде бүттү, анан кетет ал деген. Резервуары да. Резервуар. Ошол үчүн жана мен какшап айтып атканым ошол да. Жөн эле ГЭС салганда болбойт. Анан мына биз деген турган ГЭСтерди ушул суусун кайра артка бурсак, анда башкача болот да маселе. Сиздин билишиңиз боюнча энергетикада ким алдыда кетип атат азыр, кайсы өлкө? Эми энергетика боюнча кайсы өлкө деп айтканда, пайдаланып. Антип айтканда деле болбойт. Себеп дегенде эме да, энергетика эми мындай да, алдыга деп айтканда, элдин санына жараша бар да. Мисалы, Кытай деген бүгүн аябай катуу кетип баратат да, аябай катуу кетип баратат, көрдүңөрбү? Анан бирок саны көп алардыкычы. Ал азыр жанагы Янцы деген сууну деген азыр эме кылып атпайбы. Мына, көрдүңөрбү? Мынакей, суу кетти, мынакей, көрдүңөрбү? Жок, мына астынан соруп атат да, давление, көрдүңбү? Давит да вот это. Ооба, көрдүңбү? Муну гидродинамика деп коет. Болду, эч кандай проблема жок. Ой, бул деген канча миңдеген жылдан бери тетиреки Древний Египет, Вавилон, Византиялардын баарында пайдаланган да ушунун баарынчы. Экономия. Укмуш болгон да. Эгер биз деген муну кайра артка кетирсек, биздин ГЭС артка да иштеген атпайбы. То есть артка кетип баратканда да биз деген турбиналарды коюп койсок болот да, астыга да, артка дагы иштей баштайт да, туурабы? Элестеп көр, мынакей, 5 миллиард кубометр суу жанагы давление кылчу болсо, эмне болот? Укмуш эле болот да. Ошол үчүн анан биздики мынакей ошондой болгон ар бир коктуну биз деген эме кылып койсок болот да, ГЭС кылып салсак болот да, мини ГЭС. Боомдун капчыгайы, Сусамыр койчу, иши кылып. Тогуз. Толтура. Хоть где вода есть. Да. Анан ошол үчүн, вот видишь, Тоша. Вижу. Ошол үчүн мынакей, жөнөкөй эле, оңой эле нерселер бар. Бул сууну деген аккан адам деген карап отуруп эле такыр эмете албайт да, токтоно албайт да. Карачы, мына кетти, көрдүңбү? Вечный двигатель турбайбы. Вечный двигатель, мына. Суунун Болду. басымын берип атат да, ошентип күч берип атат да. Буяка и энергетика не надо, насосы не нужны. Эчтекенин кереги жок. Обратный ход бекер экен да. Зато энергетически независимый болосуң да, наоборот, ашканын сатасың да тез чет жактарда. Да. Везде хранилище толуп турат да суугачы. Бизде суу проблема болуп атат да. Да. Туурабы? Азайып баратат барган. Суу азайып атат. Ошол үчүн суу азайбаш үчүн эмне кылышыбыз керек? Мына, срочно биз деген ушуларды жасашыбыз керек да. Муну жасап алдык, болду, башыбыз катыбайт да. Керектүү сууну алабыз да ичебиз, калганын болсо кайра артка тегереттиребиз. Астыга да турбина иштейт, артка да турбина иштейт да, көрдүңбү? То есть Энергетика эмеге, электроэнергияга постоянно бизге эме бар, сатып алуучу бар. Да, конечно. Ой, сатып алчу, мына, Кытайда электричество жок, Пакистанда электричество жок, Афганистанда электричество жок, баары эле свети жок отурушпайбы. Анан ошол үчүн мен жана какшап айтып атканым ушул да, туугандар. Сиз башын жакшы баштадыңыз, эми бизден кандай кызмат? Сиз да бизге задание бериңиз. Биз дагы барып жер жерлерде иштеп, элди.